Саламатсыз бы? Сиз кайсы шаардан келдиңиз? Жеңисинде кайсы звонедесиз? Биз Бишкек шаарынан келдик. Фаберлик компаниясында 7 жылдан бери иштейбиз. Смайыл Беков, Айбек. Бүгүнкү ассамблея Сочида өтүп аткан, Сочи шаарында өтүп аткан аябай чоң, сонун чоң масштабта өтүп атат. Залды көрүп атасыңар, бул супер сонун. Да. Кишилик залда сонун өтүп атат. Биздин Кыргызстандан дагы бияка чыгып жанагындай өзлөрүнүн квалификационный бонустарын алып атат. Алар сүйүнүп сүрөткө тартып атабыз. Ошол Самара эжени новичокторго эмне деп айтып кетерлик? Новичокторго, жаңы баштаган новичокторго. Да, именно Самара эженин новичокторуна, консультанттарына просто фаберликтен мен деле башка жак иштеп көргөм, башка жактарга фаберликтен бүт алса болот. Эч кыйын эмес, просто любой жумуштун кыйын нерсеси бар, только аракет кылып фаберликтики эң оңойроосу деп айтсам болот. Анткени көп сетевой маркетингтерде деле иштеп көргөм мен. Талыкпай аракет кылып ишенишиңиздер керек. Компаниядан обязательно аласыңар. Иштеп аракет кылып биз менен чогуу муну эс алып жер көрсөңөр, биринчиден акчага көп экиптер. Мондай жакшы бир эс аласыңар, карьерный рост, миллионер болосуңар. 100% айта алам мен. Сиз үчүн эмне эң кыйын болгон ушул? Эң кыйын. Кайсыл мезгил? Мен үчүн, конечно, эң баш баарына тең жаңы келип жазылганда кыйын болот. Мен үчүн, конечно, эркек болуп, косметика менен иштеген ошол жагы кыйын болгон. Мисалы, кыздарга ал жагы жеңилирээк. Например, силер кыйналбай эле иштесеңер болот ал жагы. Мага ошонусу кыйыныраак болгон. Башында баягы тренингтерге барбай көп билбейсиң, ошол баягы кантип иштейм деп ошол кыйын болгон. Канча жолу фаберликтен кетем деп башка жумуштарга да барып көргөнбүз, бирок силер аракет кылып иштеп жанагындай мисалы 50-60 миң зарплатаны алып алгандан кийин андан эми башка жумушту признавать этпейсиң да. Жашооңузда эмнелер өзгөрдү фаберликтен? Кандай жакты өзгөрдү? Фаберлик компаниясы менен өзгөрүлдүм. Биринчи өзүм мен Нарындан болом. Мисалы мен Нарындан келдим, как студент эле болчумун. Азыр Кудайга шүгүр, Бишкек шаарынан жакшы центрдан двухкомнатная квартира алдым. Вау. Сонун ремонт менен машинабыз бар. Как успешный лидер деп өзүмдү баягы кичине кошуп кетсем болот. Да, дальше асада көп нерселер. Андан тышкары жакшы зарплата, путешествие көп жерлерге барды компания менен. Дубайга бардык, Анталияга бардык. Золотой статусун жапкам ал үчүн Словения, Венецияга чейин барып келдик. Бүгүн болсо Сочида жүрөбүз. Ощущение вообще башкача. Биринчи өзгөрүшүбүз керек өзүбүз. Бул жакты өзгөртүшүбүз керек. Анан бар болот. Только желание, позитивный настрой. Аракет. Рахмат Азамат, сизге дагы чоң ийгиликтерди каалайм. Куда кааласа эмки жылы Италияда көрүшөбүз. Да, сезсиз көрүшөлүк. Сиздер менен болгон Кенешова Самара жана Айбек Смайылбеков Сочиден салам.